Ассалому алейкум, урматтуу Ушкубардын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн 14 ноябрь 2020 жыл. Ушкубар каналы сиздерге Караван жергесинен салам айтат. Эл орогон торутайдан баштайбыз бүгүнкү чыгарылышты. 130 миң сомго сатылыптыр ушул жерде азыр. Жашы 3 жаш, жазга кунан экен. 128 миң сом. Учурда жабан себелеп жатат. Эл ороп алыптыр негедир. Беш кашка ат экен бул. Чакан ат экен. Бул да сатылыптыр. 67 миң сомго сатылыптыр ушул ат. 67. Бул жерде да базар кызып жатат. Бери эле бери болду. Ушул 79 миң сомго ушул баа болуптур. Сатылды 79 миңге кулуну менен. Мына ушу кулуну менен 79 миң сомго ушуну баа кылышыптыр. Эркек кулуну менен. Мына ургачы кулун байталдарды сурагандарга тизилип турат. Бардыгы ургач экен. Бардыгы ургач экен булардын. Канчадан эми баалар? Мынаны азыр канча көрбөдүңүз ушуну? Муну 32 сурашты. 32. Өзүңүз канча деп атасыз? Алгандар 35 деп атат. 35. Эми номерин дагы калтыра кетебиз ургач кулундарды сурап жатканыңыздарга. 78 менен. 0778 менен 66 96. 66 96 65 номерине кайрылсаңыздар болот. Ким ургачы кулундарды сурагандарга. Өспүрүм. Эскерте кетебиз, экинчи турган кара 32 миң сомго берилбеди. Мына бүгүн Караванда базар кызып жатат. Ушул тайдагы сатылыптыр кулун 28 миң 500 сомго сатылыптыр мына учурда. Эркек кулун. Менин артымда ушул жаңасы 4 жашар 67 миң сомго беришти. Канчага пышты? Тору кашка 67 миң сомго мына сатылды. Базар кызуу жүрүп жатат. Жаан жааганына карабастан сатылгандар көп бүгүн. 67 миңге ушул сатылды тору. Бээлерди дагы көп суранып жатасыздар. Беркиси канча жашта? Мунусу 5. 5. Боозбу? Боз. Боз бекен. Баасы канча мунун? Боз 90. 90. 90 миң сом кеми бар дейт бул бээнин. Акжал чакжал. Акжал экини туйт. Була. Экени. Бул да бээ экен. 70, баасы 70 миң сом. Мына бээ издегендерге бээлердин дагы бааларын билип атабыз. Бээлерди дагы көп суранып жазып жатасыздар. Комментарийге телефон номерин дагы калтыра кетебиз бээ издесеңиздер. 221 менен. 0221 менен 14 14 14 14 47 номери менен байланышсаңыздар болот. Айтылган баадан кеми болот экен. Бул байтал сатылды. 51 миң 500гө сатылыптыр бул байтал. Бул жерде дагы баа болуп жатат. Бул байтал болсо 50 миңге кетиптир. Мына бээлердин баалары бүгүнкү жаан жаба баштады катуу эле. Бул жерде дагы чоң бээ турат. 100 миң сом кеми бар деди. Канчаны тууган бээ? Төрттү. Төрттү тууган чоң бээ экен. Баасыны 100 миң кеми бар деди. Азыр боозбу же кысырбы? Боз, боз. Боз бээ экен бул дагы. Номерин дагы калтырабыз бээ сурагандарга. 76 менен. 0776 менен 76 25 15. 76 25 15 номерине кайрылсаңыздар болот. Эле карайт бардыгы. Колдон эме. Просто неме. Артынан дагы көрсөтө кетебиз. Мына чоң өспүрүм издегендерге бою бийик экен. Жаңы келиптир. Каерден келди? Россиядан алып келиниптир. Кунан экен. Жазга пышты болобу ошондо? Жазга 3 жашар болот. Бою 1,65 уровень экен. Минилип үйрөтүлө элек. Мындай. Апалары дагы жок бутунда. Баасычы, баасы? 250. Баасы 250 миң сом деди баасын. Кеми? Жакшы эле болобу? Болот, кудай кааласа. Кеми жакшы эле болот дейт. Номерин калтырабыз. 72 менен. 0772 менен. 81. 81. 30. 30. 14. 14 номерине кайрылыңыздар. Мынакей, уровеньге 1,65 деди. Боюн. Жакса, биз айткан номерлерге кайрылсаңыздар болот. А буга келди. Муну дагы, өспүрүмдү дагы тартабыз. Мунун баасы канча? 150. 150. Бул дагы российский. Бунун жашы кандай? Бирден эмди эки. Полторашка. Полторашка экен. Баасы 150 деди. Телефон номерин айттык. Ошол номерлерге кайрыласыздар. Россиядан алып келинген бээ бар экен. Бул да Россиядан келиптир. Бою 1,70 чыгат деди бул бээнин. Мына чоң российский породадагы бээ издесеңиздер, биз номерлерди айтып өттүк. Ошол номерлерге байланыша бересиздер, ушул үчөөнү жаккан болсо. Ушул бээ өспүрүм, эки өспүрүм. Өспүрүм сурагандарга баасы жөндүүрагын тартып дедиңиздер. Мына жөндүүрагын дагы таптык базардан. Полторашкалар экен. Бааларын 60 миң сомдон кеми бар деди. Канчадан бербедиңиз? 51ден. Мына кара эки тору. Экөө бирдей эле экен бойлору. 51 миң сомдон бербедик дейт. Номерин дагы калтыра кетебиз. 76. 0776 менен. 58 58 83. 58 58 83 номери менен байланышсаңыздар болот. Канча болду? Бул 60 миң сомго алыныптыр мына. Көк. Кара ат 70ке сатылыптыр мына. Анака чыгаралы голму? 6 жаш тор ат экен. Тор атты. Тор кашканын баасын билебиз. Баасын 150 миң сом деди. Эки асы болуп калат экен жашы. Улагы кандай? Улагы гарантиябы? Улагы гарантия дейт. Чаап көрсөңөр болот дейт. 150ден кам болобу эми? Номер канча? Бирөөнүн атын минди келе дейт. Азыр ээси жок болуп атат номерин алганы. Ээси табылбай калды бул тордун. Башка бала минип жүрөт экен. Мына буканын точно баасын сурагандарга аралаштырып эле тартабыз бул чыгарылышта. Жаан болгон үчүн бир чыгарылыш менен бүтүрөбүз бүгүн. 54 миң сомго алыныптыр ушул бука. Эркек жашына жете элек төркөп экен. Баасыны 45 миң сом кеми бар дейт мунун. Мунун дагы баасын билебиз. Канча экен? 50 миң сом кеми бар дейт мунун буканын. Бул жерде дагы бир бука турат. Мында ба. Канча деп атасыз муну? Баасыны? Бунун баасыны 65 миң сом кеми бар деди. Бул буканын дагы баасын билсек. Мунун баасы канча экен? Баасы? Ха, ушунусу. 42 миң. 42 миң. 42 миң деп айтты. Мына 42 миңге берет экен ушул адам. Келип ала бересиңер. Мына базардагы эң чоң бука сатылыптыр. 160 миң сомго берип бериптир, союп беришке кетиптир. 390 канчадан? 395 сомдон союп берет экен касап ушуну. Базардагы эң чоң гигант бука ушул экен бүгүн. Бул дагы чоң буга экен, азыркындай чоң буга 160 000 сомго бербедик дейт, 2,5 жаштай бука экен. Ээси баасына 200 000 сом кеми бар дептир. Эскирдикте 160 000 сомго бербедик дейт ушул буканы. Ушу бала багыптыр. 6-7 жаштагы ат сатылыптыр. 86 000 сомго ушул сатылып, байлап коюштум да. 86га энчик алындыбы? Энчик алыныптыр. Союшка семиз уйлардын бааларын сурагандарга, 68 000 сомго алыныптыр ушул уй. Сойлобу? Ала 56. Аласы 56 000 сомго алыныптыр. Союш. Экөө тең союлат экен. Семиз уйларды тартып кой деп жазгандарга, мунусу 56 000 сом. Мына бооз уйлардын бааларын сураганга, бооз экен бул уй. Баасы 90 000 сом деди. Канчаны тууган уй? 5 тууган уй экен. Бир мүйүзү жок экен. Саан уй тууралуу дагы маалымат берели. Канчаны тууган уй? Төртүнчү баласы. Төртүнчү баласы. Желиндери. Эркек ургачы, торпок? Эркек торпогу менен 110 000 сом. Кеми бар. Канчага берилбеди эми ушу сааны? 95ке, 95 000 сомго бербедик дейт. Саар кечки сүтү 7-8 литр сүтү бар экен саан уйдун. Торпогу менен бул саан уй сатылыптыр, 60 000 сомго сатылыптыр. Бул уй тууралуу дагы маалымат алабыз. Канча экен бул уй баласы менен? 110 000. Саан уйду 110 000 сом деди. Канча сүтү бар? 7 литр сүтү бар дейт. Жаан жабылганына карабастан, базар кызууланып атат. Биз кой базарга өттүк. Бул чыгарылышыбызды эскертип өткөндөй эле, аралаштырып эле тартабыз. Бул козу кочкорлор алыныптыр бүгүн. 10 000 сомдон алыныптыр ушулар, ар бир башы. Куйруктары жакшы экен. Эркек козу кочкорлор экен, а? Канчадан баалар ушулар? Булар 12ден кылышты, бербедик. 12 000 сомдон бербедик дейт буларды. Мына кой, ургачы койлор экен. Союш болуп, чоң койлор. 13 000 сомдон башталып, 17 000 сомго чейинки баалар экен, чоң койлор экен. Тандашы 17 000 сомдон деди. 70 баш эди, сатылып кетти. 70 баштан 30 баш калды дейт ээси. Үчүн тартып өлкөлөргө жөнөтүп беребиз. Ургачы козулар экен. Канчадан канча сомго чейинки ушулар? Булар 12 миң сом, 11 миң сом, азыр 10 миң 600дөн саттык. 10 600дөн арзаныбы? 10 600дөн кетти. 10 миң 600дөн. Бияк арзаныраак. 10 600дөн жакшылары кетти дейт. 10 000дин тегерегиндеги козулар экен да. 10 000дин тегерегиндеги козулар ушулар экен, ургачы козулар. Чоң. Чоң Тажикстандан келген койлор экен. Ургачы койлордун дагы мынау ургачы мынау да? Hammasi urg'ochi. Куйругу сасым чоң го. Urg'ochi, urg'ochi. Ургачы кой экен. Куйруктарын көрүп турасыздар. Тажикстандан алып келинген дейт кесар койлор. Эки тиш ургачы койлор экен, чоң. Беш башты 110 000 сомго бербедик дейт. Ушул жерде багылып жатышат. Ээси баасында 25 000 сомдон кеми бар дейт. 125 000 сом болуп калат экен ошондо, беш башы 110 000 сомго бербептир. Эгерде ушундай уруктукка ушундай гисари койлорду, таза койлорду издеп жаткан болсоңуздар, номерин калтыра кетебиз. Сиздер заказ кылсаңыздар дагы таап бере берет экенсиз да сиз, э? Таап беремин ушундай дейт. Номериңизди айтың. 552 менен. Мен 0550 менен. 16. 16. 11 54. 11 54 номерине кайрылыңыздар, ушундай чоң буйруктуу ургачы гисар кой издесеңиздер. Ушул койлор баа болуп атат. 100 000 сом беребиз дейт, 110го бербедим дейт ээси. Ургачы козулуу койлордун бааларын 20 000 сомдон кеми бар дедим. Кош бирге, кош бирге. Козусу жок койлор 13 000 сомдон, ургачы койлор. Түшүрүп сатабыз. Түшүрүп сатабыз дейт. Мына козу кочкорлор алыныптыр, үчөөү 26 000, 26 000 сомго алыныптыр. Булчу жалгыз өзү? 6500. 6,5 миңге бул алыныптыр. Бул козулар үчөөү 26 000 сомго алып дейт ушуну. Булар дагы 10 000 сомдон алыныптыр, экөө дагы. Чоңдору 10 000ден, үчөөү 26 000, бул 6500гө алыныптыр. Улактардын баалары 4000 сомдон кеми бар дейт. Канчадан сатылды? Саттыңарбы? Канчадан? 3500, 4000 сомдун тегерегиндеги улактар экен. Мына чоңдору 5000 деди. Ошко бар. Ош. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр байкагандай, базар дагы деле болсо кызуу уланып жатат. Комментарий калтырыңыздар. Эртеге 15 ноябрдан Ноокат мал базарынан эмнелерди көп тарталы, комментарийге жазып коюңуздар. Биз эртең, Кудай буюрса, Ноокат мал базарын тартабыз. Чу торпок алыныптыр, ургач торпок өзү 21 500гө алыныптыр. Кичине торпоктун бааларын сурагандарга. Ала кунажын дагы баасын билебиз. Канча болду мына? Канча болду? 32, наркысычы? Бул 32 000 сом болуптур. Бул 37 000 сом. Бул дагы ургачыбы? Экөө тең ургач. Ургач торпоктор алыныптыр. 32,5 миң сомдон, 32 500дөн болуптур ар бири. Эчкилер алыныптыр. 7000, 7500 болуптур мунусу. Мына чоңу 7,5. Ургачы кой алыныптыр 8800гө. Биз мына базардын сыртына чөп сатчу жерге чыктык эле, чөптөр сатылып кетиптир бүгүн. Эртең менен турган. Ушуну менен биз чыгарылышыбыздын соңуна чыгабыз. Класс басып, бөлүшүп коюңуздар, комментарий калтырыңыздар.